Кемпирабатка каршы берген депутаттардын баарына коркут үркүтүүлөр болуп жатат. Сиз унчукпай отура берсеңиздер, ошол 19 депутат биз кейип баштайбыз. Биз сизди эмнеге шайладык? Бизди корбой албасаңыздар. Кстати, у меня вчера было день рождения. Урматтуу Камчыбек Кыдыршаевич, сизге чоң рахмат. Мен туулган күнүмө берген белегиңизди мен эч качан унутпайм. Менин бир тууганыма иш козгойм деп коркуткан УКМК кызматкерлерин мен да унутпайм. Бирок мен 5-октябрда 2020 жылы, 2 жылдан кийин парламентке келсем, ушинтип мени УКМК коркутат деп ойлогон эмесмин. Дегече депутаттар менен сүйлөшсөм, баардыгын тааныш туугандар эмес, жакындарым бар жумуштан алыптыр. Менин эми жакын туугандарым мамлекеттик кызматта жок экен, алыскыларын да жумуштан алып атышыптыр. Эми бул мындай уят нерсе. УКМК ушуга чейин барсаңар, анан оокат бизнесиңер тартып алам десеңер, бул Бакиевдин заманында да мындай болгон эмес. Менин атамды 2005 жылы Бакиевдер атып кеткенде ошондо бир ушундай изычы болгон. Жайында 2 ай коркутуп үркүтүп текшерип чыктыңар. Анда Акылбек Үсенбекович кабинетине чейин барган, президентке чейин жеткем. Ошондо деген кандай сөз болду эле билесизби, урматтуу төрага? Сурабалдиева деген чүйдүн элин көтөрүп деген митинг даярдап атыптыр деп, аудиозапись бар деп. Ошол аудиозаписти бергиле десем, Акылбек Үсенбековичтин кабинетине барсам, мага кол саат белек кылып, грамота берип, ошентип мындай кутулуп кетирген. Бул сентябрдын аягында бүткөн иш. Мына 2 ай өтө элек, эми УКМК кызматкерлери менин туугандарым бизнестерине келишип коркутуп атышыптыр. Ал кызды тыйынсыз калтырам деп, талаада каласың деп. Мен Кемпирабатка добушту бергенде силер эмне даже видимость демократии не будете создавать? Я понимаю, здесь все боятся, но не до такой же степени. Мы вас для чего избрали спикером? Я. Баардыңар табакташ болуп отуруп алып туруп, анан бизди бири бирден ушинтип атып эле салбайсыңарбы? Эльвира Жыгалбековна, так ошол биздин ККМБнын кызматкерлери коркутуп үркүтүп жанагы налог боюнча маселелерди көтөрүп атат деп. Бул боюнча мен бир пояснение берип коеюн, урматтуу депутаттар. Бул маселе мындай. Эльмира Жыргалбекованын өзүнүн бир туугандарынын карамагында Кудайберген деген базар бар. Кудайберген деген базарда 3000ден ашык контейнер бар. Так, ошол контейнерлерден булар, мен эми түшүндүрүп бергенге мажбур болуп атам, бир нече мындай маселелерди ачканга мажбур болуп атам. Ошол контейнерлерде булар ар бир адамдан контейнерден 2000-3000ден жыйнадык деп отчет беришет. А бирок жыйнаганы, эң аз жыйнаганы 7000ден 15000ге чейин жыйнашат. Ошол жерде налогдордун баарын эсептеп чыкканда муну ККМБ эсептеп чыкпайт. Муну биз тапшырма бербейбиз. Муну биздин налоговая инспекция эсептеп чыкканда бүгүнкү күндө Кудайберген базары мамлекетке 70 миллион сомнун тегерегинде налог төлөбөй коёт. Так. Бул боюнча акты түзүлгөн жана муну булар төлөөгө милдеттүү. Бул элдин мамлекеттин акчасы. Анан депутатмын деп туруп эле бул жерден чыгып трибунан бар деп туура эмес маалыматтарды таратканды токтотуш керек. Биз эч кимге эч кандай мыйзамсыз мамиле кылбайбыз. Кылууга акыбыз дагы жок. Ошондуктан урматтуу Эльмира Жыргалбековна, сиз маган эч кандай претензия коюуга мындай негиз жок. Мен сизди көргөн да эмесмин, сүйлөшкөн да эмесмин, учурашкан да эмесмин, байланышкан да эмесмин. Так, ошондуктан сизди депутат катары сыйлайбыз. Эгерде сиздин кайсыл бир деңгээлде мыйзам менен өзүңүздүн бир проблемаңыз болсо, налоговая инспекцияга барыңыз, олтуруңуздар, разберитесь, так, анан кийин гана айтсаңыз болот. Эч кандай бир адамыңызды алып барып биз камаган жокпуз же башка кылган жокпуз. Жок жерден айта берген туура эмес болот. Тем более менин атымды атаганда, значит, менин атымды атап, фамилиямды атасам эле баары
Şunday bolup ketet eken degen oydan alıs bolunuzdar. Mıyzamdı çeginde gana barıñızdar. Eger de pretenziyañız bolsa dağı bir jol aytam. Nalog inspeksiyanın başçısı baruu berdi. Kim ele? Turup koyuñızçı. Вот налог инспекциянын башчысы отурат. Ушуга претензияңызды айтыңыз. Налогуңузду төлөңүз. Эгер да налог төлөбөй турган болсоңор, мыйзамдын чегинде биз чараны колдонобуз. Рахмат, кечиресиз. Рахмат, 5-чи микрофон. Рахмат, урматтуу салык кызматынын жетекчиси. Микрофонду аласыздарбы? Кудай берген базарында жайында 2,5 ай текшерүү жүрдү, туурабы? Kança salıktı, dana çisleyeni oldu, kançasın tölüştü. Ovan men, al men apam. Markum Jırgalbek Surabaldiyevtin juvayı. Murdakı eme ana vdova şas. Сколько dana çisleli? В порядке 2 миллионов. Прошло сколько месяцев с того периода проверки? Сентября. 2 месяца. Bir ay. Bir ay. Bir ay öttü. Bir ayda sizdi adaştı dep sizdi GKMB tekşerdi mi? Jobkerçilikke tartıldı mı birö? Salık kızmatınan? Jok. Tartılgan jok. Siz adaştıñız pı? Je kamçı kıdırşayıştın bir tuğan enisi biyakta turat. Elvira sen Kemperovatka karşı berbedin bi? Özüñdön gördü degen sözdü men kanday tüşünöyün anda? Biyakta azır enisi aytat pričom tut ya dep. A pričom tut mayı rodstvenike tagda? Geçiyor mu ağamına, Kudaydın kuttuğu gününde, men tulganımda, mına dosu oturat janında, kabinetine çıkırıp alışıp, gül berip, tort berip, tulgan gününgüz menen kuttuktap dep, oşaktan surağında ma bergen jooptoru. Janında oturgan kişisinen mına bir tuğan enisi. Bul emne degendik desem, emi siz karşı berbediñiz pi deyt. Anan menin tiyeşem jok dep oşeni joop beresiz. Jok, salık kızmatı siz, biz ökös tüşündük biribiz de. Bizde урматтуу төрага, bizde kança prezident bar mamleketibizde? Bir prezident, туурабы? А у меня такое ощущение, что у нас два президента. Причем второй негласный президент. Каалагандай калчап, каалаганын коркутуп, каалагандай кылып атат да. Алыңар аял кишиге күнүңөр түшүп калгандай болуп, алыңар мага эле жетип калса, Камчы Кыдыршаевич, сиздин да аялыңыз бар, сиздин да кыздарыңыз бар. Мени 17 жыл мурда менин апамды Бакиевтер чырылдатып, күндүз атамды атып кеткенде жалдыратып коюшкан. Ошондо 40 күн келип мени ураткан. 17 жылдан кийин тарых кайталанып жатат. Азыр бияктан деген я тут не при делах, я тут не при чем деп алдабаңыз. 2 ай мурда салык кызмат эмне келип кетти анда? Азыр бир айдан кийин өчөшкөндө болуп эмне майдаланып атасыз? Кабинеттен кууп чыктыңыз. УКМКнын биякта ар бирөөсүнө мына биякта отурган депутаттар сүйлөй албай да калышты. Баар айтып атат. Кечээ бүт кыдырып чыктым каршы бергендерди. Эми менде мамлекеттик кызматта иштеген туугандарым жок экен. Баарын кетирдиңиздер. Кечээ болсо кыргыздын жараны экен, аны вообще кууп салдыңар. Сизге жакпагандын баарын кууп, атып эле салбайсыздарбы? Жакпайт экен айтканыңыз. Айтышпай да калды сиз менен эч ким. Мушташ эле тиги эркек киши болуп деген тиги биякта бирөө сүйлөсө, аны да кабинетине эртеси күнү. Это мелочность. Я настолько вас разочарована, я была совсем другого мнения. Но меня больше пугает то, что... Рахмат. Урматтуу депутаттар, мен бир нерсени айтып коеюн. Жеке маселени, ушул жеке өзүңөрдүн маселеңерди ушул жерде разборка кылбасаңыздар. Давай биз... Негизги ишти аткарайлы. А то ар ким чыгып алып эле өзүңөрдүн маселеңерди айта бересиңер бул жерде. Анан чоң немеге айланып кетип атат. Айтылды, дээлди. Эми кайым айтышып берди отурбайлы да, биз иштейли да, урматтуу депутаттар. Бир секунд мен айтып коеюнчу, уруксат берсеңер. Бир секунд айтып коеюн, мага жооп берип отурат. Урматтуу Элвира Жыргалбековна, дагы бир жолу айтайын сизге. Сизди мен көргөн да жокмун, сүйлөшкөн да жокмун, уккан да жокмун, билген да жокмун и эч кандай сиз менен байланышым жок. Бул бир. Ким менен байланышыңыз болсо ошого таарынам. Так, эч кандай мамлекетте канча президент бар экенин билбесеңиз, анда уят эмеспи сизге? Анан сырткары майдаланып мен эч нерсе кылган жерим жок. Кечээки жараныңыздын, сиздин жараныңыз деп аткан адамдын чыгарылышын ага дагы эми сөз бересизби, бербейсизби же
Şimdi tertip türek bol bu ismi. Siz de okup durdun mu? Tertip türek bol durdunuz. Pajağızda. Tak. Anan kayakta gale çok nerselerge men atımda javuşturup ayta vermeyin de. Keçeki sottun çeçimin sot çeçim çıkardı. İçki işler ministerliği rastlayan jürgüzdü. Prokuratura anı utverti etti. Причем тут я? Еще раз говорю. Ну, естественно. Это не я, не наше ведомство. Суд принял решение и выдворили. И что я должен? Я даже об этом не знал. Понимаете ли? Я бегаю по командировкам, работаю. Уже два дня встречаю коллег. Я даже не знал о том, что его выдворили. Только ночью, когда домой приехал, после этого узнал. Во-вторых, вы ознакомьтесь, почему его как бы выдворили. Анан эми жүнүн-жүнүн айта бересиз, уят эмеспи. Эми сиз акылдуу адамсыз. Ал эми сиздин атаңыз боюнча атамды өлтүрүп койду дейсиз. Атаңызды өлтүрүп койсо, ал убакта мен 2005-жылы депутат элем. Атаңыз как раз атып койгондон кийин 15 мүнөттөн жанына мен жетип барганмын. Билбесеңиз. Так, ошол жерде мына биз ошол жерде көргөнбүз ошонун бардыгын. Мен эч кандай билбейт деп айта бербеңиз. Кимдин эмне кылганын да өзүңүз жакшы билесиз. Алар менен кайра достошуп жүрөсүз. Болду, урматтуу депутаттар, биз биринчи маселеге өтөбүз. Бул жерде кайым айтышып разборкага негиз жок, мен баарына сөз бердим, калыстык кылдым.